мына чайник мен мындай средство алдым, таблеткен. Концентрированное средство от накипи чайников и кофемашин. Мындай ампулада болот экен, мындай средство экен. Ушуну биз ошол чайникке коюп, мына 1 литр сууга 1 ампуланы салып туруп кошуп, анан кайнатып кетсиңер. Мен азыр ошол 1 ампуланы куям. Куюп туруп, азыр кайнатабыз. Кайнатып туруп, 10 мүнөткө коюп коет экенбиз. 10 мүнөт коюп коет экенбиз. Анан кийин анан ичин аябай таштап таза чуп койсок, анан кетет деп көрөбүз кайнатып. Средство менен кайнатып туруп 10 мүнөт коюп койдук. Кефанын ичинде кетти. Ичине калып калды, кетпей калды. Бирок аябай таптаза сонун болуп калды, көрүп жаткандай. Эгер өтө загрязненный өтсө накип көп болсо 2 ампула куюш керек экен. Мен 1 ампула куйдум, 2 ампула куюп кайнатып 10 мүнөт коюп коет экенбиз. 10 мүнөт коюп туруп, анан катуу ысык сууга суу менен 2-3 жолу чакап койсок, ичи сонун болуп кеткен, таптаза болуп. Ал ана таблеттин продукциясы, сонун средство экен, концентрированное. Ал колдонгула азыркы учурда баардыгыбызды чай, бул күнүмдүк колдончу чайник. Вот ушундай колдонсоңор болот. Артикул 11-259 экен.